Улуттун айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз өлкөң, өз тилиң болгон үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын тили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улуу жашын сурасам, 12ге толуптур, тору чарды миниптир, ок өтпөстү кийиптир. Ошол кезде Манастын урунарга тол таппай, урушарга жол таппай, кечерине чок таппай, атышарга ок таппай, зың зың этип келебей, кара кытай манжуну кагышарга ой кылып калган экен кабылан, учкагына теңебей, эбак эле билиптир, эй. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган, биринчи эле апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тил деп саналган. Эне тилде эне сүтү ширелген, балдарына эне атайлап жиберген, бириктирип ой максатын, тилегин, бир улутту ошол тилге иймерген. Кыргыз тили кылымдарды баскан тил, кыргыз тили көркөм дастан тил. Кыргыз тили бабам Манас жашаган мезгилдер зор тарыхты каккан тил. Эне тилди эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны кетире албай тарыхтан, тил жаралып көкө теңир адам заттын дөөлөтүнө буйрулган. Адам деген түз сөзүм элимдин, кыргыз тили аяламга жаңырган. Мекен тили ата журттун кареги, биримдиги, күч кубаттын тилеги. Мекен тили кутту кыргыз элимдин көкүрөккө согуп турган жүрөгү. Мекен тилин ыйык тутуп сактайлы, мекен тили бакталайдын кутманы. Мекен тили канчаны бузтуубуз, ата журттун келечеги, ак таңы. Кыргыз тили жүрөгүм, Манас ата туу туткан. Кыргыз тили мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Мамлекеттик тил күнү 1989-жылы 23-сентябрда кабыл алынган. Кыргыз тилинин негиздүүлөрү Касым Тыныстанов, Жусуп Абдырахманов, Хусейин Карасаев. Эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелтен ынтымакка башат тилим, ааламга аты чыккан чыңгыз тилим, мезгилди мелп албастан жеңген тилим, мейкинде канат кагып келген тилим, арыбай кылымдарды багынта бер, ардагым, атам мурас кыргыз тилим. Буга чейин айтты да алай акындар, антсе дагы айта турган акым бар. Кыргыз болуп төрөлгөндөр кыргыз тилин унутууга айтчы, кандай акың бар? Кыргыз туруп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн арабызда кыз уландар жок бекен? Салам менен приветтин айырмасын билбеген. Таза туруп баттык окшойт санаага, ак нерсени алмаштырып карага, ата дейишти алмаштырдык папага, эне дейишти алмаштырып мамага. Башка элдер минип жүрсө мерседес, кыргыз тили минип калды араба. Кыргыз дебейм кыргыз үчүн көксөбөгөн максатты, кыргыз дебейм элди бөлгөн, жерди бөлгөн аймакты, кыргыз дебейм сатып жүргөн өз мекенин тамташты, кыргыз дебейм өз тилинде сүйлөбөгөн акмакты. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын кызыбыз, эне тилди сактай белген жаны тоодун мунубуз.